мигранттын 80% ошол Россияда эмгектенет. Кыргызстандан барган жалпы мигранттарга мээрим, ыйман, адеп, ахлак бүтүндөй жаатында тарбия берип, бүтүндөй мигранттардын устазына айланган Сүйүн устазыбызга ошол эле учурда Таштемирге атасындай эле жол көрсөтүп, мээрим берип, бир тууганына айланып калган, бизге окшогон жаштар барган кезде жүрөгүнүн төрүнөн орун берип, жол көрсөткөн инсанга микрофон сунам. Кош келиңиз. Аталарыбыздын башын бириктирип, апаларыбыздын башын бириктирип, бир тууган агалардын башын бириктирип, достордун башын бириктирип, эже карындаштардын башын бириктирип, кубанычын ортого салып, Алла субхана ва таала Куранда ва ин шакартум ла азиданнакум, менин берген жакшылыктарыма шүгүр кылсаңар, жакшылыктарымды көбөйтүп берем деген бүгүн мына ушул сиздер Таштемир дейткенсиздер, биз Умар деп калганбыз. Москвада биз буну Умар деп тааныйбыз. Умар инибиздин Аллах таала ушу жакшы ниетте, жакшы тилекте, жакшы максатта көптөн бери күтүп, көптөн бери тилек кылып, көптөн бери максат кылып жүргөн ата-энелерин курсан кылыш максатта кылган ниеттерин Аллах таала кабыл кылгандыгына мына бүгүн бардыгыбыз алыс жакындан келген коноктор күбө болуп отурабыз. Алхамдулилла. Эгер уулуң болсо Умардай болсун, эгер агаң болсо Умардай болсун, эгер иниң болсо Умардай болсун. Эмнеге? Мына баятан бери көрүп отурабыз, жакшы сөздөрдү аталарыбыз, энелерибиз, устазыбыз айтып өтүп кетти. Мен бир нерсеге токтолуп өтөйүн. Дуа атанын, эненин дуасы балага, кызга, уулуна, кызына түзмө-түз өтөт. Түзмө-түз Аллага жетет. Түзмө-түз Аллах таала кабыл кылат. Умардын акылдуулугун караңыздар, ушул жерден да көрсөңүздөр болот. Ата-энелерин жарым жаны, жарым жаны Аллах тааланын улуу жери болгон Маккаи Мукаррамада, Мадинаи Мунаварага, Умрага жөнөткөнүн себебин билдиңиздерби? Ал жерде дуа ибадат. Ал жерде бир кылган дуа 100,000 жолго эсепке жогору көтөрүлөт. 100,000. Караңыздар, ата-энелер сүйүнгөндөн кубангандан бул жерде дуа кылды. Күтүүсүздөн беле кубандырбай койбоду. Бул жакта көрүп, биз бул жакта кубандык. Кыскасын айтканда, урматтуу мекендештер, Умарыңыз Аллах таала ыраазы болгон болсун. Москвада да жүрүп, ушу үлгү, жаштардын арасында үлгү болуп жатат десек жаңылышпайбыз. Эмнеге? Иман десе иман, илим алып жатат десе илим, кызмат кылып жатат десе кызмат, мигрант мекендештерибизге үй алып берүүсүндө дагы ал жакта кызматта. Устаздарыбыз барганда кызматта. Мына ушундай баланын ушу дүйнөгө себепчи болгон ата-энелерине Аллах таала ыраазы болгон болсун. Ар бир күчтүү эркектин аркасында күчтүү аял турат дейт. Умарды Умар кылып аркасында турган келинчегине жана келинчегин тарбиялап өстүргөн ата-энесине Аллах таала ыраазы болгон болсун. Ушулардын кубанычына ортоктош болуп, ак батабызды, ак дубабызды берип кетейин деп келген алыс жакындан келген дос, ага, ини, эже карындаштардын келген кадамдарга Аллах таала жакшылыктарды буйруп насип кылган болсун. Менден кийин да сүйлөйүн деген адамдар көп, мен сөздү көп узартпайын. Үй бүлөбүздүн атынан атын атаса куту сүйүнөт дейт. Бир аз болсо белек бар, биз эми чөнтөк эле салып келдик. Москвадан эми атайын биз сүйүндүк. Өзү бул тоюбуз Москвада өтүш керек эле. Атене родина деп коет го бизде, ата мекен, ата журт. Өзүмдүн туугандарымдын маңдайында той берейин деген экен, Аллах таала насип кылган экен, мына келип коногуңуз болуп турабыз. Кабыл алып коесуң мына.